Арабаңыздар кызырлуу кыргыз журтум, эгемен элим. Ата көргөн ок жонот, эне көргөн тоңбужат дейт кыргыз элинде. Улуудан уланган улуу иштерди, нускаларды, салттарды, кол өнөрчүлүктөрдү, сөз өнөрүн бардыгы эле ушул кыргыз кылып турган, элди эл кылып турган салттуу баалуулуктар, салмактуу дөөлөттөрүбүздү улап кетүү бул жаш муундун милдети. Айтпаса да түшүнүктүү. Бирок дагы замандын өзгөрүшү ушул баалуулуктардын уланышына кандай таасир тийгизип атат? Деги эле биз мындан аркы кыргыз элинин улуттук өзөктөрүнүн сакталып калуу маселелерин кандай өңүттө чечип атабыз? Деги эле ушул уюткуну улаган жаштар деген аталыштагы ушул салттуу билимди жаштардын арасында жайылтуу маселеси тууралуу сөз кылабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Улуулукту туу кармаган элибиз. Уюткуга толгон биздин жерибиз. Тоолуктардын ток-шоусун кайрадан толкуп жаңы оболотоор кезибиз. Көрсөтүүбүздү баштан аяк ыргак менен колдоп коштоп, Бакыт Мамаев жетектеген жүрөктөштөр фольклордук тобу. Кош келипсиздер. Серепчилерибиз менен тааныштырайын. Кыргыз улуттук агрардык университетинин аспиранты Советбек Анарбек уулу. Ак Шуңкаркут жаштар коомдук бирикмесинин мүчөсү Байзак Жолчубеков мырза. Кош келипсиздер. Салттуу билимдерди жайылтууда Ополтоодо эмгеги бар коомдук ишмер Айбек Мырзакеримовду студияга чакырабыз. Айбек мырза, студиябызга кош келипсиз. Дагы бир жолу. Негизи эле ушул улуттук баалуулуктар, улуттук аң сезим деген нерселер бул күн тартибинен түшпөгөн маселе экен. Мейли көчмөнтектүү эл болобу, отурукташкан эл болобу дегендей, батышпы, чыгышпы, түндүкпү, түштүкпү дегендей. Анан элдин эл катары сакталып калыш үчүн азыркы жаш муундар эмнени угуп атат, эмнени көрүп атат, эмнени жеп атат, эмнени кийинип атат, биздин келечегибиз 20 жылдан кийин ошондой болот деген сөзгө барабар да. Анан ушул бүгүнкү көрсөтүүбүздүн темасында ушун алкакталдык да, уюткуну улаган жаштар депчи. Биз уюткусуз эл болбойбуз. Уютку болгон үчүн уюп элдин улуулугу уланып келатат дегендей. Анан чү дегенде эле суроошудан болсун да, деги эле улутту сактап туруучу негизги бир аң сезимдик деңгээлде, акылдык деңгээлде дейбизби, ушундай бир көрөнгөлөр болот да. Ушуну бир мындай бир санап өтсөңүз да. Эмнеге кармап турат, эмне сактап турат деген. Жакшы. Бул менин оюмча эң негизгиси бул ошо улуттун салты. Улуттун наркы. Бул салт, нарк деген бул табигый жол менен келип олтурган нерсе да. Анткени адам баягы жаралгандан баштап өз-өзүнчө бөлүнүп, анан уюмдашкан жерде бир өзүнчө бир адамдар мамиле кылыш үчүн эреже керек да. Бул жашоо эрежеси деп түшүнсөк болот да, бул кыргыздын салтынчы. Ошентип топ баягы уруулар пайда болгон, анан улут пайда болду. Ошолордун өзөгүн түзүп, ошолорду сактап келген бул ошол улуттун салты, наркы, дөөлөт мурастары, тили, маданияты да. Бул деген сөз ошо улуттун бири-бирине болгон мамилеси, коомду алып жүрүүсү, ар бир адамдын баягы үй-бүлө институту болобу, мамлекеттик башкаруу, ар бир адамдын өзүнүн ордун аныктай билчү чоң институт да. Кийин бул нарк салт азыркы коомдо мыйзамга аркылуу болуп калды. Мисалы үчүн Америка мамлекети үчүн мыйзамдар тутуп атат, анткени аяка көптөгөн улуттар чогулуп, алар бир улуттун наркына эмес, ушул улуттар баары кеңешип, биз ушул конституция менен ушундай мыйзам эрежеси менен жашайбыз дейт да. Ошол себептүү эң негизги бул ошол улуттун наркы, салты, тили, маданияты, бул өзөктүү түшүнүк да. Ошол аркылуу улут жашаш керек. Мисалы, мына демократия деген түшүнүк бар, улуттук баалуулуктар, либерализм, социализм деген сыяктуу баягы формациялык көз караштагы мындай коом түзүмүнүн түрлөрү бар эмеспи? Ошол либерализмдин үлгүсү болуп азыр баягы өзүн көрсөтүп жүргөн ошо Европа өлкөлөрү, анын ичинде Нидерланды, жанагы масс-культура деп койгон, же болбосо мультикультурализм деген түшүнүктөр бар да либерализмде. Ошондой маселелерди алып чыгып атып, анан баягы мурдагы жылкы, жок, 1-2 жыл болуп калды, жана Николя Саркози айтып атпайбы? Биз үлгү тутуп аткан жана либералдык баалуулуктар азыркы коомдо өзүнүн иштей албай тургандыгын далилдеди. Биз өзүбүздүн өзөккө кайрылганыбыз туура болмок деген сыяктуу ойлорду айтыптыр да. Демек, кайсы бир деңгээлде болбой эле
адамзаттын аң сезимдик деңгээлде өсүшү үчүн улуттук баалуулуктар өзөктө туруш керек деген сыяктуу тыянакка келип анан мындай суроо туулуп атат да. Ушул улуттук баалуулуктар, салттуу түшүнүктөрдүн кыргыз коомунда, азыркы кыргыз коомунда ушу бир туруп эле келип калган жок да. Сөзсүз түрдө кайсы бир деңгээлде тепкичтерден өттү. Ушул кайсы бир деңгээлде тепкичтерди сиз өзүңүз да жүргөнсүз. 2000-жылдардын башы дейбизби, 2000-жылдардын аралыгы, 2010-жылдар ушул багытта бир сара эсеп салып берсеңиз, кандай өңүттүү иш аракеттер жүрдү эле? Эми бул улуттук баалуулук деген бул өзүнчө бөлүп калган болбойт. Бул табигый мыйзам экен да. Бул аалам менен жер болобу, адамдын мамилеси, жаратылыш ошонун баарын табигый мыйзамга ширлештирип иштелип чыккан мыйзамдар да. Бул улуттук нарк дегенчи бул табигый. Бул биздин каныбызда бар. Мисалы үчүн ар бир улуттун өзүнүн маданияты, салты, наркы бул канда бар да. Биз ал баланы түрлүү башка баалуулукка тарбиялап эле ошо кан өзүнөн өзү оргуштап, учуру келгенде кайра жанданып, ошол нерсени коомго айтсын, элге айтсын, ушул нерсе сакталсын, муундан муунга өтсүн деген бул ички бир дымак, ички дем, ички бир сезим аркылуу келе берет экен да. Бул мисалы үчүн 37-жылкы ата-бабалар деле Сталин режимине каршы чыгып, алар эгемендүү болойлу деп алып кыргыздын тарыхын казып бир муун чыккан да. Анан союз урагандан кийин деле ошол биздин түпкүрүбүздөгү ата-бабалардын үнү, наркы, мурасы бизден кайра ойгонуп, каныбыз аркылуу, аң сезимибиз аркылуу кайра өзүнөн өзү чыгып атат да. Эч качан сырттан эмес, мамлекеттин жардамы жок эле, коомдор өзүнөн өзү уюмдашып, ошондойдой бир толкундар, кыймылдар, бирикмелер чыга баштады да. Бул да табигый нерсе. Мисалы үчүн ошол 2000-жылдын башында Улут Ордо деген бирикме түзүлдү. Ошол жерде бир 105ке жакын улуттук баалуулукту сактаган бир топ уюмдар республика боюнча чогулуп, тил кербенин өткөрүшүп, маданият кербенин өткөрүшкөн. Мына ошонун ичинде ошол убакта 18, 19, 20 жаштагы мына Акшумкар Кут деген жаштар коомдук бирикмесин түзүп, ошол кыргыздын макал лакаптарын, салттарын жумасына 2 жолу жолугуп, табигый түрдө ошол убакта бир улуттук аң сезим, улуттук демге болгон бир себепкер бир чоң уюмдар болду да. Бата, Багдөлөт, бир топ уюмдар. Бул дагы менин оюмча табигый көрүнүш. Бунун жемиши менин оюмча күндөн күнгө берип келип атат. Азыр улуттук баалуулукта кийимдер, калпактар, зергер буюмдар, мисалы үчүн келдике деп чыкты. Мына Шерден деп Миррахим деген мырзабыз улуттук эркектин кийимдерин алып чыгып атат. Дилбар деген аялзаттын кийимдерин, келдике сөйкөлөрүн, азыр кийиз дүйнө, боз үй, кыскасы бул кан ар бир кыргызстан кайра тээп, ойгонуп, оргуштап, биригип, ошол энергия жөн турбай мамлекетке таасир этип, мына мамлекет көчмөндөр оюнун Кыргызстанда өткөрүп, дүйнөлүк деңгээлде өткөрдү. Ошол оюн эми дүйнө эли ошого кызыгып, мынакей араб мамлекетинде быйыл 2000ге жакын кыргыз делегациясынын чоң жоопкерчилик болуп, дүйнөгө жайылып атат. Мен азыр угушумча Кытай мамлекети өтө кызыктар болуптур. Ошо биздин баягы көчмөндүк эми бизди Кытайда өткөргүлө депчи. Бул деген сөз адамзат кайра баягы өзүнүн табигый жолуна, табигый нугуна, өзүнүн салтына, өзүнүн маданиятына келүү зарылчылыгы, муктаждыгы, эңсөөсү бышып жетилгенин түшүндүрөт да. Бул бир эле кыргыз улутуна тиешелүү эмес. Ошол эле сиз айткан мына Саркози, Франция улуту, Германия, Венгрия, арабтар ушинтип биз өсүшкө келсек болбойбу депчи. Анткени жана сен айткан либерализмдин түп өзөк идеологиясы бул өзүмчүлдүк деген сөз да. Бул өзүмчүлдүк, бул табигый эмес, бул жасалма. Мунун баары түбү жок да. Бул бир рак сыяктуу да, адам жекелик. Бул адам рак сыяктуу бир адамдын денесине орнойт да, автономдук система түзөт да, бул жалпы системага каршы чыга баштайт да. Рак деген ошондой. А өзүмчүлдүк идеология, сен айткан либералдык ошондой. А бул табигый жалпы баалуулукка түбүндө каршы тура албайт. Ошондуктан бул түптүү аалам эми кылымдар миллиарддаган жылдардан баштап сакталган табигый мыйзам биздин нарк аркылуу бул түбөлүк умтулуучу бир процессте. Ошондуктан менин оюмча бул улуттук дөөлөт мурастарды жайылтуу бул табигый нерсе да. Жакшы. Анан бир ойду кошуп кетейин ушул жерден. Бизге эмне зарыл? Эми жана жогоруда айтып кеткендей бул табигый кан келип адамдарга берди. Адамдар коомдошту, уюмдашты. Коомдук деңгээлде бул чоң бир күчкө айланды азыркы учурда. Эми бир эле маселе ушул коомдук деңгээлде күч мамлекеттик формацияга, мамлекеттик институтка ылайыкташы заман талап болуп калды. Мисалы үчүн ошол эле башкаруу система, элдик курултай институт мамлекетке орнош керек.
ошол эле биздин мыйзамдарда, жогорку кеңеш кабыл алган мыйзамдарда биздин каныбызга, менталитетибизге, балыбызга, наркыбызга жараша ошонун негизинде келип чыккан мыйзамдарды жогорку кеңеш кабыл алыш керек. Ошонун негизинде келип чыккан токтомдорду өкмөт кабыл алыш керек. Ошол указдарды президент кабыл алыш керек. Ушул зарылчылык менин оюмча коомдун талабы, учурдун талабы болуп жатат. Туптар айтасың, анткени тиги коомдук баягы элдик деңгээлдеги сөздөн мамлекеттик деңгээлдеги иш аракетке кириш керек деген сөз да. Мисалы жөнөкөй эле ошол өткөндө ошол улуттук тамак аш жөнүндө, жөнөкөй гүл азык жөнүндө сөз болуп калды да. Анан ошондо айтып атпайбы, азыр мисалы балдар жеп аткан, кичинекей балдар жеп аткан жана кашалар бар эмеспи, ботколор, буламыктар. Алардын ичиндеги жанагы ингредиенттеринен баштап, алардын кошулмалары, жанагы боектордун баардыгы баланын аң сезимине гендик деңгээлде кадимкидей баягы ГМОсу жок тигипу дегени менен баары таасир этет экен. Анан биз бир апабыз айтып атат, ушу салттуу билим алып жүргөн. Койгоку жөнөкөй эле жанагы ундук уурuyген эле жана буламык бар го, ошону берсең балаң ичи оорубайт дейт. Мисалы да. Башкача айтканда ошол салттуу билимдер азыркы жашоого мындай иштеп кетүү, зарылдык бир иштеп кетүү бир механизм болуш керек да. Ошол нерселерди жандандыруу маселесин сиз тургузуңуз да, балдарга сөз эмес. Саламатсызбы Айбек мырза. Мен сиздин азыр айтып аткан сөздөрүңө аябай кошулуп кетким келип атат. Азыр жаштардын, жалпы жаштардын атынан айтып кетким келип атат. Баягы улуттук баалуулуктар дейбизби, салт санаа дейбизби, жаштар арасында аябай актуалдуу тема болуп калатат акыркы күндөрүчү. Анан ошол эле учурда мен билишимче баягы мектепте программада баягы жаштарды жашынан баштап, балдарды жашынан баштап тарбиялаш керек да. Ошо улуттук баалуулуктарга, улуттук баягы окууларга мектеп программасына манастануу деген сабак кирген да, аябай сонучу. Анан мен ойлойм, дагы баягы салт санааны дагы ашырып, дагы жакшы сабактарды киргизсек мектеп программасына. Ошол жөнүндө оюңуз, ой пикириңиз кандай сиздин? Жакшы, бул жана биз Мирхамед экөөбүз айтып кеткен нерсе, бул улуттукка тиешелүү баардык баалуулуктарды, түшүнүктөрдү бул мынакей бала бакчадан баштап бул адам тиги дүйнөгө өткөнгө чейин жашаш керек да, бул биз мененчи. Ошону мамлекеттик деңгээлде колдонуш керек. Мисалы, билим берүү министрлигинде деле ошо кыргыздын салттуу тарбиясын колдонуш керек. Тамак аштары, сиз айткан бул бала бакчадан баштап ошол эле аскер кызматына чейин. Мисалы үчүн жалаң эле гүл азыктар жанагы орустун тамактарын бергенче мүмкүн баягы мамлекет кубат кылып койсо ошол эле армиядагыга 5 бармак берсең, кандай күчтүү чучук казгартып берсең мүмкүнчү. Мен тилегим бар да. Мисалы ошондой сыяктуу бул улуттук баалуулуктарды бала бакчадан да аура киргенде да жасалгасы, ошо бала бакчанын жасалгасы, окуу куралдары, улуттук оюндар, мисалы үчүн чүкөнү киргизсин ошол кичинекей балдарга. Эми биздин оюн ошол убакта музыканы киргизсин. Ошонун баарын улуттук демди мамлекетке киргизсек, ошол бала чыныгы кыргыз болуп калыптанат, өсөт, өнүгөт. Ошондуктан менин оюмча жакшы суроо берди. Ушуну биз мамлекет чоң көңүлгө буруш керек. Аткаруу бийлиги дагы, мыйзам чыгаруу бийлиги да, президент дагы ушул нерсеге биз улуттук баалуулуктарды мамлекеттик мыйзамдарга, мамлекеттик институттарга ылайыкташтырсак, менин оюмча чоң утуш алып келет да. Саясий түшүнүктөр болобу, социалдыкпы, турмуштукпу, салттык түшүнүктөр ал жашап кетиш керек да. Мисалы, эгерде жашап кетпесе, мейли 50 жыл болушу мүмкүн, 100 жыл болушу мүмкүн, бирок анын керектүүлүгү жок болсо, ал калып кала берет экен да. Керектүүсү болгон үчүн жашап келет экен да. Элди эл кылып турган жогоруда салт дедиңизби? Ошол нерселер мисалы азыр Кыргызстанда мыйзамдан да катуураак иштеген салттар бар мисалы, туурабы? Демек ал нерселер керектүүлүгүн, өзүнүн зарылдыгын көрсөтө алды да. Ушул багыттагы сөздөрдөн улам мындай суроо бергим келет да. Биз салт нусканы мамлекеттик деңгээлде, саясий деңгээлде, социалдык, мамлекеттик институттардын баардыгына киргизүү менен биз эмнени ута алабыз? Биз киргизүү менен биз улуттук касиетин, улуттун жүзүн, улуттун өзүнүн өздүгүн сактап кала алабыз да. Бул нерсе кылымдар бою жашайт. Бул улут жоголбойт, күчөнөт, жаңы чыгармачыл баягы адамдарга эргүү берет да. Эгерде биз бул нерсенин баары ошол өз мамлекеттик, социалдык, экономикалык системага киргизе албасак, анда ал улут бара-бара жоголуу деңгээлине алып келет. Экинчи, деградация болот. Мисалы үчүн көп улуттар өздүгүн жоготуп атпайбы. Эмне үчүн глобализм менен антиглобалистердин чоң күрөшүп атат? Жанагы масс культураны жактагандар айтып атат, дүйнөдө бир эле тил болуш керек, бир эле кийим болуш керек, бир эле сат болуш керек. Ага каршы тургандар улуттук мамлекеттер. Булар ар бир улуттун, ар бир мамлекеттин өзүнүн титулдук улуттары, ошолордун маданият, тилин сактап калыш керек деп алар жан үрүшүп атат да. Тилекке каршы азыр
жанагы массалык маданиятты жайылтам дегендер үстөмдүк кылып атат, бирок ошого азыр каршы кайра улуттук өзүбүздүн өздүгүбүздү сактап калабыз, касиетти сактап калабыз, ушуну биз мамлекеттик институттар илиш керек деген күч өзүнөн өзү табигый күчө баштады да. Бул башында жана мен айтып кеткендей жеке адамдык деңгээлде, анан коомдук деңгээлде, эми Кудай буйруса мамлекеттик деңгээлде бир чоң кыймыл күчтөргө айланып өзүнөн өзү бул баратат да. Ошондуктан негизги акыркы айта турган оюм ушул ар бир элибиз дагы, ар бир кыргыз баласы ушул баалуулуктарды, ушул салтыбыз, наркыбызды мамлекеттик мыйзамдарга, мамлекеттик түзүлүшкө ылайыкташына салым кошууга чакырат элем да. Бул өтө чоң күрөш учурда. Айык мырза, сиз үчүн, жалпы телекөрүүчүлөр үчүн жүрөктөштөр фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Кымбатым менин кыйноого салсам ай кечирчи, кылгырып көзүң кыйбасын жаныма десеңчи, кылсак да барам узатып сени жаныңдан, эй карап тур эни тарыптан сенин алекинчи, кылсак да барам узатып сени жаныңдан, карап тур эни тарыптан сенин алекинчи. Топтоттум менин тарынтып койсом ай кечирчи, түшүмө кирди күнжылай түшкөн ай кезиңчи, таң атпай узак болду окшойт ошол түндагы, таптакыр эни тарынтсам сенин ай кечирчи, таң атпай узак болду окшойт ошол түндагы, таптакыр эни тарынтсам сенин ай кечирчи. Сагынчым менин санага салсам ай кечирчи, саналуу кеткен элексиң жандың ай эзелсе, эркелеп сүйүп жыттагым келип ажытыңды, эй жыргалым мени тарынтам сенин ай экинчи, эркелеп сүйүп жыттагым келип ажытыңды, эй карап тур эни тарынтам сенин ай экинчи, жыргалым мени тарынтам сенин ай экинчи, топтоптум менин тарынтып койсом ай кечирчи. Айык мырза, бизге келип керектүү кеп омоктуу ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Рахмат. Жакшы болуңуз. Педагог илимдеринин кандидаты, доцент Анара Шералиеваны студияга чакырабыз. Анара студиябызга кош келипсиз. Дагы бир жолу. Салттуу билим дегенде сөзсүз түрдө ал элдин баалуулугуна барып такалат. Баалуулугу деген күнүмдүк турмушунан баштап, жөнөкөй жеке мындай жөнөкөй турмуштан баштап, аң сезимдик өсүү философияга чейин барып такалат эмеспи? Бирок ошонун баш аты катары ушул турмушту жеңилдет, кандай гана илимдин тармагы болсун, адамдын турмушун жеңилдетүүгө алып барыш керек экен дегендей. Анан салттуу билимдерди изилдеген адамдар катары сиздерди чакырып аткан кирбезбиз. Жүдөгөн деле суроошудан болсун, салттуу билимдин кайсы тармагы кызыгууну көбүрөөк жаратып, ошол көбүрөөк изиленип жүрөт?
негизи Кыргызстанда деген салттуу билимди изилдөө бул 2015-10 жылдардан кийин жанданды десек болот да. Анан бизге дагы ошо салттуу билимди изилдөө туш келди. Анан деген биз башында багытыбызды аныктай албай кыйналдык. Анан агрардык университетте болгондуктан агрардык университеттин агрардык тармакка ылайыктап киргизели дедик да. Анан деген эми алгач ошо салттуу билим деген түшүнүк пайда болгондон баштап салттуу билимди түшүндүрүү, эл арасына жеткирүү бул эң биринчи кыйындады. Салттуу билим эмне дегенде кыргыздардын мурдадан калыптанган кээ бир терс көрүнүштү туудурган адаттарды салт деп түшүнгөндөр болду. Мисалы кызала качуу салт деген сыяктуучу. Анан азыркы күндө эми салттуу билим деген эмне деген түшүнүктү коом мындай азын-аулак билип калды десек болот да. Анан биз ошол тармакталдык, агрардык тармакталдык. Анан бул салттуу билимди кантип өзүбүздүн тармакта кантип жайылтсак, кантип ошону изилдесек деп анан салттуу билимди билим берүү процессине киргизүүнү чечтик. Негизи агрардык университетте биомаданий ар түрдүүлүк борбору деген борбор ачылган 2009-жылы. Ошондон баштап биз салттуу билимдерди изилдеп келе жатабыз. Анан 2012-жылы ошо билим берүү процессине киргизүү аракетин көрө баштадык. Университеттин деңгээлинде? Университеттин деңгээлинде, министерствого чыга алган жокпуз, университеттин деңгээлинде. Анан ошол салттуу билимде агрардык университеттин тармагындагы профессор окутуучулар катышты, бирок ошол эле агрардык университеттин тармагы менен чектелбей, башка университеттерден профессор окутуучуларды изилдөөгө тартууну туура көрдүк да. Анан Манас университетине кайрылдык, Арабаев атында, Ишеналы Арабаев атындагы педагогикалык университетке кайрылдык. Кыргыз экономикалык университетинин окумуштусу катышты десем болот. Ушундай бир топ 3-4 жогорку окуу жайдын ортосунда чегинде чыккан жаңы салттуу билимдердин негиздери деген программа чыкты. Ал программа негизинен студенттерге билим берүүгө арналат. Тармактар болсо этноботаника, элдик малчылык, элдик мал дарыгерлик, анан салттуу билимдин теориясы менен методологиясын неметпесек, окутпасак, албетте студентте эң биринчи ошол жөнүндө түшүнүк бербесек болбойт экенде аны киргиздик. Анан элдик тамак аштар. Анан Могул жакта сөзүңүзгө аралашып болсун Анар эже. Могул жакта сонун китептер турат, көрүүчүлөр дагы бир көрүп алсын. Могул жакта мисалы салттуу билим, сиз айткан жанагы негизги салттуу билимдин 4 тармагын деп атасызбы? Ооба. 4 5 тармак ошолгондагы жыйнак сыяктуу десек болобу, булай? Бул деген эң биринчи окуу программасы түзүлдү. Албетте окуу программасы болбосо студенттерге кандай мындай маалыматты чачкын болуп калат деп окуу программасын түздүк. Ар бир тармакка ылайыктап. Анан ошол эми бул жаңы предмет болуп аткандан кийин, окуу процессине киргизип аткан жаңы предмет болуп аткандан кийин ошол окутуучунун билим деңгээли ошого жетишеби, салттуу билимди ал окутуучу канчалык деңгээлде түшүнөт да, анан окутуучуга жардам болсун деп бул мугалимдер үчүн окуу колдонмосу калды, салттуу билимдердин негиздери деген. Андан сырткары бул 3 китептердин сериясы, бул деген студенттердин жардамы менен неметилген, түзүлгөн китеп болуп атат. Эми студенттин жардамы менен дегенде студенттерди ошол немеге салттуу билимдерди изилдөөгө тартууну туура көрдүк. Себеп дегенде жаштар дагы ошол салттуу билим деген эмне экендигин мындай жон териси менен сезип изилдеп көрсүн, кызыгууну жаратсын жаштарга деп анан анкеталарды түздүк. Атай тармак боюнча өсүмдүктөр дүйнөсү боюнча өзүнчө, кыргыз даамы боюнча өзүнчө, анан жылкы боюнча өзүнчө. Анан ошол студенттерди алыскы аймактарга жөнөтүп аттык анкеталар менен маалымат топтоп келгиле деп. Маалыматтын ичинде ошо жылкыга байланыштуу, өсүмдүккө байланыштуу, анан тамак ашка байланыштуу суроолор болду. Анан ошол суроолорго студенттер анкетанын жоопторун алып келишти. Ошол студенттер алып келген анкетанын жообу, албетте ал анкетанын жоопторун айыл жергесиндеги салттуу билимди сактап жүрүүчүлөр, алып жүрүүчүлөр алып келишти. Анан ошол анкетанын негизинде ушул 3 китепти чыгардык. Бул чыкканына деле 2013-жылы болуп, анан кезинде көп билинбей ушул китеп керекпи коомго деп атканбыз. Анан мезгилдин өтүшү менен бааланат экен. Азыркы күндө ушул 3 китепти жаңылоо үчүн кайрадан грант жазып, $25,000 грант утуп алдык. Кудай буйрса, ушул себеп дегенде эл арасына коомчулукка тарап кетти, бирок дагы деле жетпей атат да, эл арасында суроо талап көп болгондуктан ушул 3 китепти кайрадан жаңылоого
иш жүргүзүп атабыз. Жакшы. Анар мындай да, негизи ушул салттуу билим ногу түшүнгөн кишиге бул аябай эле чоң эмгек да. Ооба. Көз май корогон канчалык иштин баягы жыйынтыгы экени көрүнүп турат да түшүнгөн кишиге. Анан биз баягы темабыз ушул улуу уюткуну улаган жаштар деп атабыз да. Ошол нерселерди мисалы салттуу билимди алып жүрүүчүлөр, салттуу билим сактаган аталарыбыз, апаларыбыздын сүрөттөрүн көрүп атабыз болордун. Эми ошолорду баягы жаштарга жеткирүүнүн билим берүү ыкмалыбыз бар. Момундай мисалы медиа тармагында анча чыгып аткан ыкмалыбыз бар. Анан негизи бул нерсенин максаты, түпкү максаты бул жашап кетиш керек да. Ооба. Азыркы ушул салттуу билимдер азыркы учурга шайкаш келип туруп бир мындай жашап кетиш керек да, өзүнүн бир таасирдүүлүгүн, эффективдүүлүгүн көрсөтүш керек дегендейчи. Ушул багытта кандайдыр бир аракеттер дейсизби же болбосо? Мисалы деген Кудайдын кудалыгы кулабы сүйүнсүн, ошо кыргыз элинин салттуу билимдерин негиздери деген жана аталган окуу жайларда өтүлүп атат сабак. Мисалы Манас университетинде элдик малчылык жана элдик мал дарыгерлик атайын курс катары студенттерге сабак өтүлөт. Агрардык университетте да элдик малчылык, элдик мал дарыгерлик, андан сырткары Кыргыз экономикалык университетинде элдик тамак аштар бөлүмү өтүлүп атат. Арабаевда ал жерде этноботаника бөлүмү өтүлүп билим берүү процессине кирип атат. Анан эми бул салттуу билимди жайылтууда бул толук кандуу камтыган иш болбойт деп айтсак болот. Себептен да ар бир тармак азыркы күндүн талабы ушундай болуп атат го деп ойлойм. Мисалы ушу массалык маалымат каражаттары жайылтып атат. Андан сырткары албетте жана Кайбек мырзанын оюна улай эле ар бир билим берүү тармагынын чегинде, мисалы балдар бакчасында, орто мектепте, жогорку окуу жайлар, орто окуу жайларда ар бир же болбосо адистикке байланышкан жогорку окуу жайларында ар бир окуу жай өзүнүн немесине карап, тармагына карап салттуу билимдерди жайылтышы керек го деп ойлойм да. Андан сырткары бизде деген салттуу билимди жайылтуунун дагы бир жакшы мүмкүнчүлүгү бар. Биз аны канчалык деңгээлде колдонуп жүрөбүз ким билсин, бирок жогорку окуу жайларда азыркы күндө милдеттүү түрдө манастануу деген предмет окутулат. Эми ошол манастануу деген предметти программасын жаңылоо керек го деп ойлойм да. Себеп дегенде образдар системасы, оң кармандар, терс кармандар, кээ бир учурларда ошо сюжетти жаттатып койгон окутуучулар кездешет. Анан ал тескерисинче немеден ошо билим алып аткан кишиден терс кабыл алышы мүмкүн, дагы кызыкпашы мүмкүн. Анан ошол манастануу предметинин программасын жаңылап, мисалы мондай китеп чыгарып атабыз биз. Манас эпосу жана салттуу малчылык. Бул сигналдык немеси толук чыга элек. Мен немеден типографиядан сигналдык вариантын алып келдим. Анан ушул эле китепти Манас эпосу жана салттуу медицина дегенди чыгарып атабыз. Келечекте Манас эпосу жана этнопедагогика ушундой тармакка бөлүп алып, анан ошону окутсак студенттерге кызыгыраак болот го деп ойлойм. Анандай бир предметтик спецификалык кадам деп коебуз, эмне деп коебуз ушундай багытта? Ооба. Себеп дегенде баягы образдар системасынан оң карман, терс кармандарды мектептен да окуп келишет. Анан жогорку окуу жайларда албетте жанакындай Манастан үзүндү жаттатуу менен ошо билим студентке бир жакшыраак билим берүү мүмкүн эмес деп эсептейм да. Ошол программаны жаңыласак, салттуу билимди жайылтуудагы бирден бир жакшы мүмкүнчүлүк болуп эсептелет да. Мисалы Манас эпосунда салттуу малчылыкты студентти ошо салттуу малчылык болгонбу дегенди студент ушул китепти барактап көрүп, анан кыргыздар деген малды ушундай баккан турбайбы, малды деген ооруп калса мынтип дарылаган турбайбы деп ата бабадан калган практиканы немеси менен мындай көз алдында элестетип окуп көрүп атат. Анан тилекке каршы кийинки муундарда салттуу билим жөнүндө түшүнүк неметип баратпайбы. Мисалы мындай да, Наржа, теги биз дал ушул студияда өзү дарыгер терапевт агайыбыз келип ушул Манас эпосундагы салттуу дарыгерлик боюнча айтып берген да. Операция жөнүндө кадимкидей эле операция кылып, ошо жанагы суунун боюна шаркалыктын жанагы трансплантация, органдарды трансплантация кылуу, жанагы Гүлчүрө атабыздын жанагы кечирин
ооба иттин кечирин салып ошол жерден ыңгайлуу депчи. эң алгачкы ошо хирургиялык Жанагы операциялардын искектеп жанагы наштар эмелерди бычактардан бери сапсалга тинтүр деген аспаптар ошондойлордун бери примитивдүү болсо дагы ошондой операцияга жарай турган аспаптары болгон. ак када деп жана марлянын мисалы. Мисалы деген мен медициналык академияда да сабак берем, анан студенттерге ошол немеде улуттук кийимдердин медициналык мааниси деп эми кыргыз тилин окутууда жалаң эле грамматика менен чектелбеш керек да, анан ушул шекиндеги кызыктуу темаларды киргизгенбиз да, анан ошондо улуттук кийимдердин пайдалуулугу деген сабактарга ушунчалык неме алар үчүн жаңылык болуп анан кызык болот. Анан ошондон улам мен ушундай ойго келдим да, манастануу деген предметте атайын милдеттүү түрдө баардык вуздарга окутулуп атат. Анан ошонун программасын жаңылап ошо салттуу билимди жайылтуу дагы бирден бир булак кылсак кандай болот деп. Туптура. Анар эже саламатсызбы? Саламатсызбы. Мен бул жакта сиздин кылган иштериңизди баягы айтып атпайсызбы? Салттуу билимди изилдөө боюнча депчи. Ошолорду угуп отуруп аябай сүйүнүп атам, негизи китептериңиз дагы аябай сонун чыгыптыр. Анан ушул маалыматты мисалы үчүн жаштар, анан менин командам, мен бир канча командалар менен иштешем да. Ошолор менен баягы студенттер жардам беришти деп атпайсызбы бул китептер чыгарангачы. Анан биз дагы аябай кызыктарбыз негизи силер менен чогуу иштешкенгечи. Анан сизге кантип байланышып, алдыда кандай максат пландарыңар бар, ошолор менен бөлүшсөңүз, бизге байланышып баягы биз дагы силер менен чогуу иштешкенге аябай кызыктарбыз айткым келип атат да. Чоң рахмат сизге. Бүгүнкү күндө чындап эле кыргыз эли ошо өзүбүздүн ата бабабыздан бери келаткан каада салт үрп атат, өзүбүздүн баалуу мурастарыбызды колдоп ушундай жакшынакай деңгээлге чыгышыбыз керек экенин түшүнүп отурабыз. Канчалаган жылдар башка батыштын таасирлеринин астында жашап келсек, мынакей бүгүнкү азыркы кезде сүйүндүргөн жагдай ушул өзүбүздүн байыркы нарктуу барктуу билимдерибизге кайрадан кайтып келип аткандыгыбыз. Менин кааларым ошо массалык маалымат каражаттары ушундай жакшы жашаандарды, жакшы нерселерди байма-бай көрсөтүп чагылдырып турса, анан айрым бир жаман көрүнүштөрдү ошо чагылдырган ордуна ушундай элге өзүнүн нукуралуулугуна кайтып келе турган жагдайларды көбүрөөк чагылдырса, бул жемишин берет деп ишенем да. Саат мырза, сиз өзүңүздүн ишмердүүлүгүңүз жөнүндө токтосоңуз, башкалардын. Биздин өзүбүздүн ишибиз илимий негизде. Биз кыргыздын тайганынын топографиялык анатомиясын изилдеп жатабыз. Алгач 2011-12 жылдары студент кезибизде баштаганбыз. Биз дагы ошол жерлерди кыдырып, атайын ошо тайган кармаган элдер менен жолугуп, алардын тайгандарынын параметрин алган болсок, ошон менен катар эле ошол жергиликтүү аксакалдардан, ошо нарктуу биздин аксакалдарыбыздан ошол тайган илгери кандай болгон жана бүгүнкү күндө кандай болуп атат деп ошондон маалыматтар чогултканбыз да. Кийинчерээк окууну аяктагандан кийин ошол аспирантурада калып, тайгандын баш бөлүгүнүн топографиялык анатомиясын изилдеп жатабыз азыр бүгүнкү күндө, Кудай буйрса. Жакшы. Жаштардан суроо болсун. Мен Кыргыз улуттук университетинен келдим, 1-курс, Туратбек кызы Алена. Мен бул сизге берер суроом, жогоруда агай айтып кетпедиби, бул кыргызды кыргыз кылып сактап келе жаткан эң биринчиден анын тили, каада салты, үрп адаты жана маданияты депчи. Ушунун натыйжасында биз азыркы учурда мектептерге жана ошондой эле бул университеттерге манастануу сабагын киргизип жатабыз депчи. Бул манастануу сабагы университеттерде жумасына бир жолу же 2 жумасында бир жолу болот да. Бул биз дайыма эле ушу бир агым менен эле агып эле бир жумасына бир жолу киргизип койбостон, ошол агымга тескери агып, башкача ушу студенттерди кызыктыруу натыйжасында башкача нерселерди ойлоп тапсак кандай болот дейм да. Рахмат, кийинки суроо. Дагы бир жолу саламатсыздарбы? Бул жогоруда айтылып кеткендей, улуттун баалуулуктарына бул маданияты, анын каада салты, кийген улуттук кийими кирет дебедикпи? Бул мисалы үчүн бизде милдетте улуттук кийимди баасын улуттук кийимди эмнеге кийбейт деген маселе бар да. Бирок анын баасын аябай эле мындай карапайым элдин чөнтөгүнө туура келе турган баада эмес да аларчы. Ал эми батышты кантурап кийесиңер дейт, алардыкы болсо биздин чөнтөккө ылайыктуу келген да. Мен ойлойм, эгерде ошол улуттук кийимдин дагы баасын бул карапайым элдин жашоосуна ылайыктаса, ал нерсе мындай жогорку деңгээлде болуп, анын маселеси чечилмек деген ойдомун да. Эң биринчи
кандай кылып байланышсак болот деп атпайбы. Кыргыз Улуттук агрардык университетинде биомаданий ар түрдүүлүк борбору деген иштейт. Ошол борбордо студенттик компоненттин координатору болуп эсептейт келдим. Биздин алдыда келечектеги пландар ушул салттуу билимдин бош калып келе жаткан дагы жаңы тармактарын андан ары изилдөө болуп эсептелет. Анан андай изилдөөдө албетте жаштардын, студенттердин жардамы чоң, кереги чоң тиет. Жаштар дагы бул нерсеге аралашышы керек. Анан албетте агрардык университетке келсеңиз, биомаданий ар түрдүүлүк борборунда сизди күтүп алабыз. Жакшы. Анакы негизи ушул салттуу билимдерди уланыш керек да, негизи андай нерсенин түбөлүктүүлүгү бул уланышын менен көз каранды дегенде. Биз ушул салттуу билимдерди улантуу менен эмнелерге жетише алабыз? Салттуу билим биз ким эле ким болдук дегендей эле биздин түпкү ата бабалардын баалуулуктары менен биз кийинки кыргыздын улутту, урпакты, андан ары учугун улай турган биз болуп эсептелебиз. Анан албетте ошол немелер, салттуу билимдер, ата бабадан калган маданият, ошолор сакталып калыш үчүн көбүнчө жаштарды тартышыбыз керек. Себеп дегенде жаштарда маалыматтуулук аз салттуу билим жөнүндө. Ошол жаштарды биринчиден тартышыбыз керек, экинчиден салттуу билимдерди жайылтышыбыз керек. Жайылтуунун ар бир тармактын өзүнүн деңгээлинде жайылтыш керек. Мисалы, массалык маалымат каражаттары өзүнүн немесине тармагына ылайыктап, билим берүү процесси мүмкүн болушунча салттуу билимдерге тиешелүү окууларды, билим берүү процессин жаңылап, жаңы билимдин жолубузда жаңы окуу программаларын, жаңы дисциплиналарды киргизсе болот го деп ойлойм да. Себеп дегенде бул дагы аябай билим берүү процесси салттуу билимди жайылтууда чоң роль ойногон тармак болуп эсептелет. Анар эже, сиз үчүн жүрөктөштөр фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Oturam gölün boyunda, oylar gömmenin oyunda, kumdan boyga çöktürgen. Hey batım, kım batım, sensin oyunda, kumdan boyga çöktürgen. Kım batım, sensin oyunda. Çileymin gölün kumdarın, Tarkabay senden kumarım. Aç göçü sensin yürekin, gelsençi, Buket sunayın. Aç göçü sensin yürekin, gelsençi, Buket sunayın. Gelsençi, Buket sunayın. Анар эже, бизге келип омоктуу ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде келек болсун. Рахмат. Кийиз дүйнө коомдук фондунун долбоорлор боюнча координатору Дөөлөт Дырсбаевди студияга чакырабыз. Дөөлөт мырза, студиябызга кош келипсиз дагы бир жолу. Арбаңыздар. Бар болуңуз. Салттуу билимди бул алып жүрүү, жайылтуу, аны изилдөө бул машакаттуу нерсе, кадимки илим изилдегендей нерсе. Бирок ошол нерсени кайсы бир деңгээлде
мисалы сиздин курбалдаштарыңыз башкача карашы мүмкүн. Замандын агымы менен эмес, мурдагыны кошо алып кеткен адам катары сизди чакырып аткан керебиз ушундан. Салттуу билимдин кайсы тармагы менен алектенип жүрөсүз? Чоң рахмат. Негизи эле ушу салттуу билимге кайрыла келгенде биринчиден ушу эң биринчи улуу муунга ыраазычылык айткыбыз келет да, анткени ошо улуу муун бизге ушу салттуу билимдерди жеткиргени. Азыркы күндө биз ушу салттуу билимдерден эң биринчиден кыргыздын салттуу кийимдери багытында ишмердүүлүк кылып келе жатабыз. Ошол кийим кечени изилдеп, кийим кечеге байланыштуу билимдерди изилдеп, узчулукту, устачылыкты, негизи кийимге кыргыз, мындайча айтканда, кыргыз адамына керектүү нерсени күнүмдүк жашоодочу эң чоң багытыбыз ушу кийим кечени изилдөө. Кийим кечени изилдөөдө бизге кандай айылдарды кыдырып, ошол эле айылдардагы аталар, апалар менен негизги ошол кездеги көрүп калган салттуу билимди, ошол нерсе кийим кечени кийип жүргөн, ошол эле кийимдерди өзлөрү бычып, өзлөрү балдарына, жолдошуна тигип берген апаларыбыз бар. Ошолор менен байланышып, маек куруп, ошонун негизинде ишмердүүлүк кылып келебиз да. Анан ошол эле акыркы 19-жылдын экинчи жарымынан кийин салттуу билимдерден чет жактын илимпоздору келип жазып калган макалалар дагы бар, китептерде да бар да, илимичи. Ошолордун негизинде кайрадан салттуу билимдерге жан берип, жандандырып ишмердүүлүк кылып келебиз. Сактоо боюнча ошол негизги апалардан, аталардан билген билимдерди кайрадан иштеп чыгып, ошонун негизинде, мисалы үчүн кээ бир эски сакталып калган, мындайча айтканда, калпактар бар же кездемелер бар, ошолорду сактап келебиз да азыркы күндө. Жайылтууга келгенде, азыркы күндө чындыгында заманыбызга айтсам бир кичине оорураак болот. Анткени көбүнчөсү эле башка нерсеге, жаңы нерсеге кызыктар болуп, ошого умтулушат да. Бирок ошого карабастан атайын сабактарды өтүп, азыркы күндө аябай кызыккандар көбөйүп бара жатат. Мисалы үчүн ошол эле көчмөндөр оюну өткөндөн кийин бир топ адамдар кызыктар болуп, кийим кандай болуш керек экен, чындыгында эле кыргыздар кандай кийинген деген бул мааниге ээ боло баштады, көп нерсе изилдене баштады да. Дөрт мырза, мисалы жогоруда сөз болбоду, көзөтүүнүн башында Айбек мырза да айтып кетти. Салттуу билимдин кайсы гана тармагы болбосун, ал жашап кетиш керек. Ооба. Жашап кетпесе, ал коом өзүнүн өзү ал нерсени четке бул жака коюп, сандыкка салып коет дегендей да. Жок, азыркы сиз айткандай заман өткөн сайын, учур өткөн сайын жылда улуттук дөөлөттөрдүн кайсы бир бутагы, кийими болобу, мына белдемчилер мисалы, калпактары бир учуру керек болсо калпак күнүнө чейин айланды мисалы да. Bunun da özünчө bir manisi var. Бирок дагы ошол улуттук баалуулуктар кайсы бир деңгээлде жашаш керек да. Кандай жашаш керек? Учурга шай, заманга бап келип жашаш керек дегендей. Ушул багытта суроодо биздин улуттук баалуулуктардын, көрөнгөлөрдүн, мейли ошол жогоруда айтып аткан мал чарба болобу, дыйкан чарбабыз болобу, ушул күнүмдүк үй чарбабыз болобу, кийимгече, тамак ашуунун баардыгы кайсы бир деңгээлде жашап жатабы азыркы учурда? Кайдыгер карабаган адамдар көп эле. Мисалы үчүн ошол эле кийим кечени ала келсек, ошол эле калпагыбыз бир убактарда бир кандайдыр таасирлердин негизинен жоголуп бара жаткан болчу. Азыркы күндө жанданып, аябай жакшы деңгээлде да. Аны сактап калууга да бир топ жумуштар жүрүп жатат. Азыр коомдук деңгээлде, мамлекеттик деңгээлде дагы. Бул менин суроом төркүнү мында болчу да, мисалы салттуу билимди алып жүрөбүз деп атпайсызбы, жайылтып атабыз деп атабыз. Бул эми баягы атабыздан калган, мисалы атаман калган ээр эле, атаман калган чапан эле ушуну кой кийип коеюнчу, же болбосо энемен калган буюм эле кой буну кичине бир колдонуп жосум жууп коеюнчу деген сыяктуу деңгээлде эмес. Анын мисалы азыркы белдемчини айтып атат да, өткөндө эле ушул белдемчи боюнча сөз кылып, Ноорузга жакын бир иш-чара болгондо айтып атышпайбы? Белдемчи аял затынын бел курчоо баардыгын сактай турган, ошо менен катар ден соолукка да пайда келтире тургандыгын айтып атат да. Ушул багытта сөз болсун. Негизи баягы белдемчи боюнча өзүңүз сөз кылып кетпедиңизби? Белдемчи бул баягы турмушка чыгып бала болгондон кийин бел бошогондо белдемчини бекем тарта кийип жүргөн да. Азыркы күндө бар, көп деңгээлде чыгып атат. Мисалы үчүн ала кетсек, мындай айтсак,
базар экономикасына дагы ыңгайлаштырылып чыгып жатат, көбөйүп жатат да. Биз ойлойбуз бул калып калбайт деп, анткени азыркы күндө аябай жанданды. Көп адамдардын дагы кийип жүргөнүн мисалы үчүн көчөдөн деле көрсөк болот да азыркы күндө. Туура айтасыз. Ошол эле биздин баягы сахнада жүргөн адамдарыбыздын дагы белинен белдемчисин түшүрбөй кийип бекем тартып жүргөнүн көрсөк болот. Бул нерсе калбайт деп ишенебиз. Андан кийин жана айтып атпайбызбы, сандыкта калып калып деп. Мурун бир бизди көбүнчө айылдарга барып изилдеп калганда ушинтип айтышчу эле, бир 5-10 жыл мурун каякта жүрдүңөр эле депчи. Ал кезде аябай мыкты адамдар бар эле депчи. Бирок азыркы күндө деле ошолор айтышат да. Биз сандыкта катып калган нерсебиз бар эле, бирок ошону азыр катпайбыз дейт. Ошол нерсени кийип жүрөбүз дейт. Ошол нерсени баягы мурун бул жөнөкөй эле эски нерсе деп сактап коюшчу эле, бирок азыркы күндө кийип жүрүшөт ошону. Жакшы. Дөөлөт мырза. Албетте сиздердин жасап аткан иштериңиздер бизди сүйүндүрөт. Менин мындай суроом бар сиздерге. Мисалы үчүн илгери ата бабаларыбыз ушу кийимдерди жасаш үчүн ар кандай кездемелер болсо, бүгүнкү тилмен айтканда материалдар даярдашканда, мисалы үчүн жаныбарлардан алынган тери болобу, жүн болобу, эми ошолорду өндүргөндө алар табигый жол менен алып, табигый боектор менен боеп, анан алардан кийим жасашкан. Алар кийген кийимдер ден соолук үчүн аягындай пайда болгон да. Экологиялык жактан таптаза. Анан албетте замандын агымынан артта калбаш керек, жаңы технологиялар менен иш алып барыш керек. Бирок ошондо бүгүнкү күндө бул иштер кандай болот? Мисалы үчүн боегондо зыяндуу бир химикаттар менен боеп, анан ал адамдын ден соолугуна зыян тийгизеби, тийгизбейби деген тарызда. Анан экинчи суроом, жана студенттер туура айтып кетти, ошол бүгүнкү күндөгү кыргыз кийимдеринин, же болбосо биздин улуттук кийимдерибиздин наркынын жогору болушу да. Мисалы үчүн кыргыз адамдарга калпактын нукура калпакты алыш үчүн ал көп акча коротпой эле Кытайдан келген арзан калпакты алып кетүү, бул бир кыйла чөнтөккө бап келип атпайбы? Анан ушул деңгээлде кандай, ушул таризде ушуларды жөнгө салууда кандай иштер болот сиздер тараптан? Рахмат. Негизги боек боюнча айтып кетсек, бул эми ата бабалардын чындыгында мындай кемиңгерчилиги десем болот го дейм. Бир топ нерсени алдын ала көрө билген да, ошол кезде эле. Анан азыркы күндөгүнү салыштыра кетсек, эми баягы пахтадан өндүрүлгөн кездемелер бар, жакшы эле. Табигый кездемелер бар өндүрүлгөн, ошол эле табигый краска деп боекторду айтсам, кичине жаңылышып кетем, бирок боектор бар, бирок алар азыркы студенттер айткандай эле кымбат баада да. Негизи эле көп нерсе баягы табигый жасалыш үчүн анын жазуу ыкмалары көп убакытты талап кылгандыктан кымбатыраак болот. Ышкынтып, пияз кабыл дегендей. Ооба, албетте ал нерсени даярдаш үчүн бир маалда касып алышың керек, аны кургатышың керек, андан кийин аны боешуң керек болот. Ошондуктан кичине ортодо көп убакытты кармагандыктан ал нерсе кичине баалуулаак, баасы да кымбатыраак болуп кетет да. Андан тышкары жана студенттердин айтканы боюнча албетте кийим кымбатыраак. Анткени бул кымбат болгон нерсе бир адам үчүн бир күнүңдү коротосуң да. Бир күн кечке отуруп ошол нерсени жасашың керек. Мисалы үчүн калпакты тигиш үчүн деле кээ бир калпактарды колго кийисин жасашың керек, андан кийин кийиз кургатып аны бүтүшүң керек, кездемесин даярдашың керек, ошентип отуруп көп убакыт кетет. Ошол убакыттын сарпталышына жараша кичине кымбатчылык пайда болот да. Анан азыркы күндө кездемелер, жакшы кездемелерди табыш да кыйын. Ошо баасы ошого барып такалат да, анткени кездеме да кымбат болуп калат. Жакшы. Балдар. Саламатсызбы Дөөлөт мырза. Баягы мен өзүмдүн оюмду айтып кетким келди бул жерде. Силердин кылып жаткан ишиңер, ошондой эле сиз жана сиздин командаңыз аябай мыкты команда, анткени баягы кылып аткан иш-чараларыңар, изилдөөлөрүңөр, ар бир кийип жүргөн кийимдерден бери аябай жакшы таанып калдык. Баягы мындан ары дагы ишиңерге ийгилик, көп жакшы иштерди кылып жүрөр эле деп айткым келип атат. Чоң рахмат силерге. Жакшы. Артка балдарга. Дөөлөт мырза, балдар суроо берчек мындай бериңиз атат, ушул турган турпатыңызды мындай бир айтып бересизби же? Биз көрүп атабыз, түшүнүп атабыз. Бирок дагы бир туруп бир көрбөйсүзбү? Нелерди кийип алсыз, кандай кийимдерди? Эми түшүндүрүп берсеңиз. Биринчиден эле калпагыбыз, кыргыздын калпагы. Андан кийин эле көйнөк. Бул көйнөк жибектен токулган. Колго токулган жибектен токулуп, азыркы күндө колго токулган жибектен тигилген. Анткени бул кездеменин ушу токуу процессин технологиясы деп коет эмеспиз, азыркы күндө сактап калышкан. Ушул нерсени кылышат. Мен тагынып турган кемер-кур бул эски кемер-кур. Бизде атайын фонддо сакталып келет. Буга аябай эле көп жыл болгон.
бул күмүш. Бул кемер боюнча айта кетсем, бизде азыр эң кандай айтканда кандай айтсам, бул ушул технологияны сактай албай келе жатабыз да. Анткени бул биринчи темирге көп жерде айтылат, өзгөчөлүктөр бар, сугарылат, күмүш сугарылган, күмүш жалатылган деп айтылып келет да. Ошондой күмүш жалатылган кемер курдун, темирдин үстүнө күмүш жалатылган кемер кур болуп эсептелет да. Анан шым, өтүк, азыркы күндө баягы салттуу билимдерди изилдеп жатабыз деп атпаймынбы? Көп эле ушундай дуушар болобуз. Кээде мисалы үчүн азыр өтүк боюнча эле өтүктү илгери тиккен эмес, ултарган деп тилде да айтылат эмеспи? Ошол ултарган адамдарыбыз эски ыкмада жок да. Бул ушу кичине жаңыча тигип коет дегендей да. Ооба, азыркы күндө жаңыча эле тигип коет дегендей, анан айла жок эски ыкмаларды таап иштегенге азыр аракет кылып атабыз ошол адамдар менен. Жакшы болот э. Саламатсыздарбы? Кутман күнүңүздөр менен. Мен Кыргыз Улуттук университетинде педагогика факультетинен Туратбекова Адина. Мен бул маданий мурас элдик байлык деп коюшат эмеспи? Аны сыңарындай бул мурас атадан балага, энеден кызга өтүүчү ыйык таберик. Бизге дагы жогорудагы эжелерибиз, агаларыбыз айтып кеткендей, ата бабаларыбыз бизге мурас кылып ак калпакты, ак элечектердин бардыгын, деги эле кыргыз элине тиешелүү болгон каада салттуу, үрп адаттуу бардык нерсени, кийим кеченин бардыгын бизге калтырып кетишкен. Ал эми ал калтырып кеткен табирикти биз ошол боюнча бул келечек урпактарга жайылтышыбыз керек да. Бирок ошол боюнча гана жайылта бербестен биз ошого кошумча бир кандайдыр бир нерселерди дагы кошушубуз керек. Мисалы үчүн азыркы кезде башка өлкөлөрдө бул атадан балага калган мурастардын дагы жайылтуунун кененирээк ыкмасын пайдаланышат да. Алар өзлөрүнүн фантазиясын кошуп, же болбосо өзлөрүнүн кандайдыр бир оюнан чыккан нерселерди ошол мурунку таберикке байланыштырып туруп анан кайра жаңыча ыкма менен чыгарышат. Ошондой эле биз дагы азыркы кезде мисалга ак калпакты эле алалык. Ак калпак бул ала тоозду, ошондой эле ала тоозун кырларын бул чокуларыбызды белгилеп турса, ал ак калпакты азыркы кезде мындай жапысы дагы бар, анын бийиги дагы бар да. Ошол ушундай максатта биз дагы кийим кечелерибизди көбүрөөк жайылталы деген. Жаңыча ыкма деп э? Жаңыча ыкма менен. Суроо түшүнүктүү да. Түшүнүктүү. Мындайда кыскасын айтканда сиз айтып кеттиңиз мурас деп. Мурас табирик чындыгында бул атадан балага, кыздан энеден кызга өтүп келген нерсе өтүш керек. Бул бирден бир мурас өзгөрбөш керек. Түп нускасычы. Негизги түп нуска өзгөрбөш керек. Бул бир гана кыргыздарда эмес, бул дүйнө элинде негизги глобалдык нерсе болуп келе жаткан нерсе бул түп нуска жоголуп кетти деген. Түп нуска жоголбош керек. Жаңы ыкмаларды кошуу деген бул азыр биздин заманда салттуу жана этникалык деп, этнический мода деген сыяктуу дизайнерлердин арасында бөлүнөт. Ошондой эле бул дизайнерлердин же болбосо кандайдыр устардын көз карашы менен өзгөрүлсө болот. Албетте, өзгөрүлүшү керек, заманга ылайыкташтырыш керек, азыркы ыкталыш керек да. Азыркы күндө деле мындай бар. Азыркы күндө деле биздин ушу тең туш курбуларыбыз иштеп жүрөт бул негизинде. Негизгисин айтат элек ушу түп нусканын сакталуусу биз үчүн маанилүү да. Анткени улут болуп, улуттун бир кандайдыр маданий мурасы сакталып калышы керек. Анткени жоголуп кетсе, бул тилекке каршы бизди аябай өкүндүрө турган нерсе болот дейм. Анткени бул мисал кылсак, биз Союз доордо бир топ ушу империянын алдында болуп калдык да. Ошол кезде бир топ аябай кысым болуп, кийимдерди эле алсак, кийимдерибиздин ар тараптан кысымдык болгондуктан жоголуп кеткен. Сакталбай калган, эл ичинде колдонулбай калган. Анан кийин мисалы айтып кетти элечек боюнча эле айтсам, ошо бул биздин азыркы күндөгү жаштарыбыз өзүбүз мындай түшүнчүбүз да. Бул эненин, чоң эненин гана баш кийими деген, төрдө отурган чоң эненин гана баш кийими деген маани калып калганда түшүнүк. Балпайган байбиченин баш кийими деген. Бирок бул турмушка чыккан келинден баштап балпайган байбичеге чейин кие турган баш кийим болуп атпайбы? Ошол нерсе жоголуп кеткен да. Кысым болуп, силер ал элечеңер чечкиле, бул силерге туура келбейт. Жолук кийгиле деген гана. Мисалы үчүн бир талай изилдөө иштеринде ошол салттуу билимди алып жүрүүчүлөрдүн өз оозу менен укканда чындыгында.
негизи эле кирип келгенде эле бул байкенин формасы өзгөчө болду да. Анткени мындай нерсе ак калпак кийип кыргыздын оюн чийимдерин түшүрүлгөн кийимдерди көрсө, мисалы көчөдөн көрсөк, ал бизге башкача көрүнөт да, жагымдуу көрүнөт. Анткени мындай кийимдерди көчөдө аз кийип жүргөн үчүнбү бизге башкача көрүнөт. Сизге суроо эмес, сизге мен ийгилик каалайм, алкыш айтам. Ар дайым сиздей байкелер көп болсун, кыргыздын урпагын ушундай кийимдерин арка таштабастан көтөрө бериңиз деп сизге алкыш айтам. Дөөлөт мырза, сиз үчүн, жалпы телекөрүүчүлөр үчүн жүрөктөштөр фольклор тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Жаштык кезирин ырдайлы, жалындап күйүп жыргайлы, жүрөктөр жакын экенин, жүзүбүз айтып турбайбы, жүрөктөр жакын экенин, жүзүбүз айтып турбайбы. Kırçın kezirin ırdaylı, kılımdar ayıp kılbaydı, kıyaldar şaykeş gelgenin, hey, kılığın aytıp durmaydı, kıyaldar şaykeş gelgenin, hey, kılığın aytıp durmaydı. Aşıktık ırdaylı, alışı boynum cırgaylı, gönülдөр tura gelgenin, hey, kızlarım aytıp durmaydı, gönülдөр tura gelgenin, hey, kızlarım aytıp durmaydı. Sırpayı süylep ün salı, sırdaşsam cüzümün ırçalı, sınıma tolmuş can bolusun, hey, sızdavay delep mınçalı, sınıma tolmuş can bolusun, hey, sızdavay delep mınçalı, sızdavay delep mınçalı. Дөөлөт мырза, бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Бар болсун. Жакшы болуңуз. Уюткулуу ишти улаган, улуу мурасты кураган жаштарыбыздын ишине ийгилик каалайлы. Канчалык кыйынчылык болбосун, кандай гана доор болбосун, элдин элдүүлүгүн сактаган жаш жигердүү жаштарга ийгилик каалоо менен бүгүн көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезишкенче аман туруңуздар.